Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кутмандуу кушак күнүңүздөр менен. Могу машина Kia Rio, 2021 экен жылы, 2021дин аягы, могу значогунан көрүнүп турат. 22 чыгыптыр лизингке. Көрүп атасыңар, состояниясы жакшы. Ушул машинаны өткөзүп беребиз дейт биздин кыргыз туугандар. Машинаны бир сыйра көргүлө, өңү ак, историясы боюнча ДТПсы жок экен. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет. Мондай неме коюлуптур, видеорегистраторчу. Азыр зимний дөңгөлөктө экен, бирок төрт летний жаңы дөңгөлөгү бар дейт, аларды кошуп берем дейт. Каржап койбосун деп пока кое элекмин дейт. Машина эми косяктары деле жок, идеальный эле состояниясы. Эмне кылыш керек? Страховкасын жасатыш керек. Анан оплатасы жөнүндө айтсам, первоначально 700 000 дейт, сурап атат 700 000. Анан 20 ай калат экен, айына 39 миңден төлөп, машинаны өзүңүздөргө өткөзүп алат экенсиздер. Соодалашабыз дейт, кеми бар дейт, у капота машинаны көрсөңөр, анан калганын сүйлөшөбүз дейт. Машинанын комплектациясы комфорт, подогрев сиденья, подогрев руль, кондиционер бар, мультируль бар. И мондай дополнительно немелерди, чехолдорду салып, подлокотникти койдуруптур, эва ковриктерди салыптыр. Мына видеорегистратору. Пробеги 108 506 деп турат, өзүңөр көрүп атасыңар. Таксиге даяр. Мына документтери бул жакта толук турат. О Феникс деген компаниядан чыгыптыр. Кыргыздардыкы дейт, ишеничтүү дейт. Ошондой. Видеонун описаниясында машинанын хозяиндарынын номерин калтырам, сатуучунун. Ошо сатуучуга чалып, калганын тактап, сүйлөшүп билип аласыздар. Машина жапжаңы, айта турган деле эч кандай нерселер жок. Эми Kia Rio обычный эле машина, распространенный, мунун баардыгыңар эле менден жакшы билет болушуңар керек мунун характеристикаларын. Бир сыйра көргөзүп коеюн арт жагын. Машина 2021, 22 чыккан, пробеги 108 000. Видеого лайк басып, комментарий жазып койгула. Түшүп берем дейт, баазы 700 000 деди, бирок.